Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Биз, «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму, бүгүнкү күндө оор абалда турган бир тууганыбыз Анарбек уулу Анаркалыйдын ден соолугун сурап келдик. Боор оорусуна чалдыгып, оор илдет менен 2 жылдан бери күрөшүп келет. Азыр айласыздан Индияга алып барып, боорду алмаштырыш керек. Болбосо ички органдарына боордогу курттардын баары тарап жатат. Тез арада операция кылыш керек. Баарыңыздардан жардам сурайбыз. Жалпы боорукер, кайрымдуу, берешен кыргыз элибизден үмүтүбүз чоң. Баарыңыздарды Аллах ыраазычылыгы үчүн жардам берүүгө чакырабыз. Көп түкүрсө көл болот. Ушул бир тууганыбыздын ден соолугу жакшы болуп кетишине баарыңыздар себепкер болуңуздар, жакшылыкка себепкер болуңуздар, соопчулук кылалы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Жардам берүү үчүн баардык карта номерлери, реквизиттер видеонун алдында болот. Баарыңыздар колдон келишинче 50 сом, 100 сом болсо дагы жардам берсеңиздер, буюрса, аман эсен жакшы болуп, операциясы ийгиликтүү аяктап, жакшы болуп келип калат деп баардыгыбыз дуба кылып туралы. Баарыңыздардан Азаматты чыгытат начар болсо ден соолук, аштык култун ыргытат начар болсо ден соолук. Ханды.